мынакей, мынака уже кетти да, анан мына жерге дагы бир аз кум керек. Могу мынага квадрат могу менен бүтөт да. Мына жерге бир аз кум керек, анан биягына бурчка кетет да. Могу бурчка кетсе бияка, анан ары бурчка тропинка. Жери дагы көрбөйсүз, бул жерде үйдү ылдый. Мына таштар баарын теребиз да энди, таштын баарын терип мынакты анын астын дайындайбыз. Мынака чейин, анан бурчка чейин, анан тиги кире бериш жагы бар, туалет жагы. Ала киргенде калиткада аяка да кум керек да. Эметсе болдолоп көргүлө, может хоо болсо хоо менен деле алдыралы, же КамАЗ алдырып берели, КамАЗ алдырып береличи, мейли КамАЗ жетип калат болуш керек. Эметсе асты эсиле калың болуп бараса, ала шебенке чүрүп койдуңар го, шебенден уруп салабыз астына. Мына биягы да бар да. Мына жерде мындай дорожка бар. Бул дорожканы кандай түшүрөбүз, бул жерге кыйгас жүрөбүз, анан мына туалетке кеткен эмеси бар. Дорожка бар бияка да тоже. Ошону өзүңүз эметип көрсөңүз, бир КамАЗ жетип калабы, жетпесе бир хоо алдыралы. Бетине да чачылат, растор жазылат. Анан могу туалетти бузабыз деп атыр, качан бузулат билбейм. Бузулса эсиле бияка дорожка керекпи, кереги жокпу.